kadr meselesi boyunca, koç korup boyunca. Baya Kırgız'da jakşı söz var. Bödönünü soysa da kasapçı soysun degen. Al özü bazı uyabrazavaniyası özü negizi turuşu menen özü uluttuk koopsuzluk kızmatkeri olup işteşkere gele da negizi. Anan biz anı şu uluttuk koopsuzluk kızmatkerini alıp getip anın orduna başka bir oşol tarmaktı tarta turgan kişini alıp kızdı alıp aralı degenmiz. Бирок ал өтпөй калды. Бүгүн Улукбек иштеп атат. Аны биз кетирбей эле же болбосо бул кадр көчөдө калсын деген жокпуз. Сөзсүз андай кадрларга, жаш кадрларга, билимдүү, прогрессивдүү кадрларга биз жумуш орду менен камсыз кылабыз. Андай кадрларга мамлекетибиз бүгүн суусап турат. Андайларды кубалабайбыз. Мына менин өзүм принцибимде өзүңүздөр акыркы эле бир 20 күндө көрдүңүздөр го деп ойлоймун. Мени айтылбаган сөздөр менен айтпас, ооз калгыс сөздөр менен сөккөндөр да болгон экен арасында. Мен ошолордун бардыгын кызматка тартып алып келдим. Жаш кадрларды баягы өзлөрү суранып аткан, бир жыл мен да ушу интернет булактарынан көрүп жүрдүм элем. Минсельхоз жана Токтогазиев жаш бала боюнча аны дагы мен өзүм чакырдым. Кел, сен сурап жүрдүң эле ушу министрликти гана тартчы көрөлү. Тилиң менен ишиң бирге келишер бекен ошого? Дал келер бекен деп. Суравалдиева кызыбыз боюнча ал бизди биринчи шайланган күнү премьер-министрликтен кулатабыз деп бир эмес бир нече жолу аракет кылган топ болчу. Аны дагы өзүм чакырып келип, келиңиз могу жерде иштеңиз десем, ошо вице болуп иштеп берейин деди. Бүгүн мына вице болуп иштеп атат. А Улукбек Кочкоров менен мен эч бир жамандык атнашенем жок. Тескерисинче 2010 жылы жакшы билесиздер, Атажурт партиясы менен бирге шайлоого аттанганбыз. Биринчи жолу биз депутат кылганбыз аны. Мына Камчыбек Кыдыршаевич отурат, Акматбек Келдибеков болуп баарыбыз аны депутаттыкка алып барган биз болчубуз мынакей. Ошондуктан уулуңуздар ал жумушсуз калбайт. Бизге керек сөзсүз.